Астана дүйнөдөгү эң жаш борбор шаарлардын бири. Эсил дарыясынын эки жээгинде жайгашкан кала Казакстандын негизги шаары макамын 1998 жылы алган. Ал эми бул жерде жашаган адамдардын жашоо образы менен көнүмүш адаттарын көптөгөн эс алуу жана көңүл ачуу түрлөрү аныктаган. Бул Чөнчү Факт оф эбаут Астана көрсөтүүсү жана бүгүн сиздерге Казакстандын баш калаасында сөзсүз баруу зарыл болгон жерлер тууралуу айтып беребиз. Өз саякатыңызды алдын ала мерчемдөөдө экскурсиялар үчүн жок дегенде 1 саат убакыт бөлүп коюңуз. Бул үчүн Астананын негизги керемет жайларын көрсөтүп, алардын пайда болуш тарыхын айтып бере турган гиди бар 2 кабаттуу автобусту тандоого болот. Эсил дарыясын теплоход менен кыдыруу сиз үчүн шаарды укмуштудай көрсөтүү менен эң сонун сезимдерди тартуулары бышык. Мындан тышкары жарышуучу унааны айдоо менен өзүңүздү ылдам жүрүүчү унаанын айдоочусу сезүүгө эч нерсе жетпейт. Астананы жана баш калаанын негизги керемет жайларын бир нече саат ичинде эле кыдырып чыгууга болот. Бул шаар кичине болгондуктан эмес, шаар меймандары үчүн атайын экскурсиялык маршруттар ойлонуштурулган. Бул 2 кабаттуу автобустун бирине отуруу менен сиз борбор калааны жаңыча ачуу менен шаардын тарыхы менен таанышып жана бир нече саат ичинде эстеликке сүрөткө түшүүгө мүмкүнчүлүк аласыз. Эки этажды кызыл автобус. Кызыл автобус 2016 жылдан бери өз ишин баштаган. Биздин милдетибиз Астананын эң кооз, керемет жерлерин элдерге көрсөтүү. Чоңдор үчүн билет баасы 3000 теңгени түзөт. Мектеп окуучулары, студенттер жана пенсионерлер үчүн 2000 теңге. Ал эми 5 жашка чейинки балдар үчүн экскурсия акысыз. Билетти 24 саат бою колдонууга болот. Сиз автобуска түшүп, шаар кыдырып, каалаган аялдамаңыздан түшүп калып, керемет жайларды жакындан карап, сүрөткө түшүп, андан кийин ушул эле маршруттагы кийинки автобуска түшүп, саякатыңызды уланта берсеңиз болот. Саякат Думан оюн-зоок комплексинен башталат. Андан ары маршрут боюнча Ак Ордо, Казак эли монументи, Эгемендик аянты, Тынчтык жана Биримдик ордосу, Казакстандын улуттук музейи жана ошондой эле соода оюн-зоок борборлору кетет. Автобустук саякатты Астана Байтерек монументинде аяктайт. Бизге көптөгөн элдерден туристтер келеди. Әсіресе, бизге көптөгөн элдерден туристтер келишет. Мисалы, алардын арасында Нью-Йорк шаарынан жана Орусиядан келген коноктор дагы бар. Бүткүл Казакстан боюнча көптөгөн адамдар келип кетишет. Экскурсиялык автобус 6 тилде жүргүзүлөт. Бул казак, орус, англис, немис, кытай жана түрк тилдери. Кытай, түрк тилдеринде. Мындай кеңири саякаттоодо өлкөнүн башкы шаары тууралуу көп нерселерди билүүгө болот. Бирок Астананы бул транспорт түрү аркылуу гана көрүү менен чектелип калбоо керек. Шаар Ишим дарыясынын үстүндө турарын билсеңиздер керек. Андыктан теплоход менен сууда саякаттоо өзгөчө сезим алып келери бышык. Жылдан бери шаар тургундары сууда сүзүү маалын чыдамсыздык менен күтүп келишет. Анткени дарыя трамвайы менен жүргөндө Казакстандын борбор шаары өзгөчө кооз көрүнөт. Сарыарка көчөсүндөгү көпүрөдөн президенттин Ак Ордо резиденциясына чейинки сейилдөө маршруту 18 чакырымды түзүп 45 мүнөткө созулат. Саякат учурунда трамвай 6 жолу токтоп тыныгат. Жүргүнчүлөрдү ташууда 6 теплоход кызмат кылат. Ошондой эле кеме техникалык флот үчүн иштейт. Алар техникалык иштер менен алектенишет. Теплоходы у нас разного производства. Вот у нас 2 теплохода германского производства. Теплоходдордун 2 Германияда, 3 Орусияда жана 1 Казакстанда чыгарылган. Казакстандык кеме Семей кеме куруучу заводунда курулуп жүргүнчү ташууга катышат.
В данный момент тоже занимается перевозкой пассажиров. Суда сүзүү мезгили буга айында башталып, 9 айынын ортосуна чейин уланат. Чоңдор үчүн билет баасы 1000 теңге, ал эми 7 жашка чейинки балдарга 500 теңге турат. Кеме токтоочу жайдын иш тартиби күндүзгү саат 12:00 баштап, кечки саат 9 аяктайт. Суу транспорту аба ырайы жаман учурда жана катуу шамал болгондо иштебейт. Кеме токтотуучу жайда жүргүнчүлөрдүн суу транспортуна отуруп жана андан түшүшүн атайын тескөөчүлөр көзөмөлдөп турушат. Кемеде болсо тартипти капитан менен эки моторист механик ыраттайт. Муну менен катар эле шаардын куткаруу кызматы дагы өз ишин аткарат. Кемеде куткаруучу айлампалар бар жана жүргүнчүлөргө атайын бешманттар берилет. Жыл сайын коопсуз сүзүүнү камсыздай турган суу жолдорун тазалоо боюнча атайын иш-чаралар өткөрүлүп турат. Тазалоо иштеринен тышкары атайын навигациялык белгилер коюлуп, изилдөө иштери жүргүзүлөт. Если взять вот, например, этот теплоход, у него вместимость 65 человек. Мына бул кемени ала турган болсок, ага 65 киши батат. Күнүнө болжолдуу 8 каттам жасай турган болсок, бир кеме 350-400 туристти ташыйт. Мындан тышкары 25 киши бата турган кичинекей кемебиз дагы бар. Поменьше перевозит. Эгерде бардык экскурсиялардан кийин сиз активдүү эс алууну кааласаңыз, анда үстү жабык картинг сизге жардамга келет. Картингте жарышуу чоңдор үчүн дагы, жаш балдар үчүн дагы өтө кызыктуу болот. Дал ошол себептен Астанадагы картодром ар убакта жарышуучу унааны айдоону каалоочуларга толгон. Картинг бул өзүңүздө Формула 1-дин айдоочусундай сезүүгө бардык шарттарды түзөт. Ошол эле учурда бул абдан коопсуз. Анда эки тепкир менен башкаруу рулу бар. Жолго чыгаардан мурда сизге жолдо жүрүү эрежелерин толук түшүндүрүп беришет. Картинг учурунда жакшы эмоцияларга чуулганып, адреналин алууга жана аз убакыт ичинде стресстен арылууга жардам берет. Бардык аракеттердин туура аткарылышын тажрыйбалуу нускоочу көзөмөлдөп турат. Коопсуз айдоо эрежелерин билмейинче айдоого жол берилбейт жана айдоочу унаада атайын коргоочу жабдык менен камсыздалат. Жети жаштан баштап үлкөн жашка чейин адамдар айдай алат. Мында негизинен 7 жаштан ашкан балдар менен чоңдор келишет. Айдоонун эч кандай кыйынчылыгы деле жок. Болгону эки педаль, газ жана тормоз бар. Бул жерде жакын деле рульго отурган айдоочулар үчүн атайын сабактар өткөрүлөт. Биздин Астанабыз барган сайын өнүгүп, мында көп адамдар келүүдө. Картингте эң кызыгы бул адреналин. Элимиз дамып жатыр. Соган байланышта бул жерге эң кызыгы бул жерде адреналин алады. Автоуна айдоону мерчимдеп жаткандар дагы бул автодромго келсе пайдалуу. Бул жерде сизди унаанын көлөмүн эсепке алып, башка транспорт каражаттарына чейинки аралыкты эсептеп, ылдамдыкты изилдөө менен түрдүү жол таптамаларды жасоону үйрөтүшөт. Айдоочулар үчүн бул тажрыйба топтоп айдоо өнөрүн байытуу мүмкүнчүлүгү. Балдар үчүн дагы мунун пайдасы тиет, себеби бул өзүнө ишенимди бекемдеп, психологиялык жана физикалык чыдамкайлыкка тарбиялайт. 5 мүнөттүк айдоо акысы 1,5 теңгени түзөт. Ал эми 15 мүнөттүк айдоого болсо 3300 теңге төлөнөт. Астананы аз убакыт ичинде эле толук кыдырууга болот. Бул үчүн алдын ала кандай экскурсияларды тандоо керектигин билүү зарыл. Эми сиздер Казакстандын Борбор калаасынын негизги керемет жайларын кыдырууга 1 саат убакыт дагы жетиштүү экендигин билесиздер. Сиз жерде жүрүүчү унааны же ишим аркылуу сууда сейилдөөнү тандайсызбы? Кандай болгон күндө дагы Астана көпкө чейин эсиңизде калаары анык.